Үйүрдө жүргөндө, жанагы бээ тууп атканда, жылкыларды кетирбей, ушу кулун тике туруп басмайынча ушу үйүрүп турат. Туугандар, карачанын кара аты бүгүн жанагындай айгыр анык ат тартып атат. Айгырым ушул имербей калды, үйүрбөй калды, ашпай калды. Айгыр анык ат керек дегендерге карачадан кара атты тартып атабыз. Айтымында, теги түгү да, өзү да, улагы да баары мыкты деп атат. Иним, ассалому алейкум. Бүгүн атты сатууга коюп атабыз, э? Маалыматын берели. Биз былтыр алганбыз, ака. Немеден, Жалал Абад. Бизге келгенде ошо үйүрдөн келген бойдон түтүп келгенбиз, роса арык эле. Ошол жакта туулуп, ошол жакта чоңойгон ат экен өзү. Каерде? Калмак Кырчындын Кызыл Суу деген айылында. Ого, тоонун аты экен анда, а? Жакшы аттар бар ал айылда. Эгесинин айтымы боюнча, бул жаңы асыйынан баштап 3 асыйына чейин үйүрдө жүргөн ат экен. Бирок үйүрү зор. Улагына жооп. Улагын быйыл биз көрдүк. Эми бизде алиги чабандези келишпеди да. Чабандези болсо, ар кандай жыйынга каласа турат. Барып чыкканы зорбу? Токтошу жок. Конкретный ушу. Жакшы экен. Топко ушу тизгин менен барат. А, жакшы экен. Бою канча чыгат, иним? Бою эми 1,60ка чейин да, тартпадык биз бир интерес кылыпчы. Ден соолугу баары жакшыбы? Ден соолугу, жеби ичи ушу. А, жакшы. Баасы канча, иним? Баасы 400 000. 400 000. Бул үйүрдө жүргөндө, жанагы бээ тууп атканда, жылкыларды кетирбей, ушу кулун тике туруп басмайынча ушу үйүрүп турат деп эгесинин айтымы. Айгыр өтө күчпү? Айгыры зор. А, Айгырына жооп, возвраты менен. А, жакшы экен. Возврат менен, туугандар, атына ишенбесе айтпайт. О, баасыны канча дедиң, иним? Баасы 400 000. 400 кеми бар, а? Сүйлөшүү жолдору болот. Сүйлөшүү жолу бар. Бул Базар Коргондун Карача деген жеринде турат. Иним, кайсы номурга чалабыз? 778 менен 12 42 42. WhatsApp прямойуң барбы? WhatsApp прямой бар. Ушул жерде токтой тур, иним, эми. Бул жанакы Кызыл Суу, Калмак Кырчынын үстүндөгү айылдан келген ат экен. Атасын дагы бир кашка ат деди, бир нерсе деп атат, өтө жакшы деп. Айгыр салам десеңиздер, айгырын өтө ишеничтүү айтып атат. Кайтыш жок дейт. Имергени, караганы, кулунга тийбегени баары мыкты дейт. Өзү дагы жоон жолпу. Кулун тиштебейт эми. Кичине качты эле, ошо бирөөнүн үйүрүн үйүрүп алыптыр. Ошол жерде кулунду, бээлерди иймерип алып, о пышан жайытта жүргөн экен. А, жакшы экен. Жашың канча дедик? Жашы быйыл мына 4 асы. О, 4 асы болсо, табанына тек тек. 4 асы. Мына тиш билгендер. Так. Көк. Казуусу жок экен, мындей казуусу бар. Арагынан жок экен. Асты жок окшойт. Асты жокпу? Э. Жакшы. Мына арт жактары. Нар жака айдачы, аркасын тартып коелу. Чаткактарын, ушундай. Бирок жоона деген болду, кайта берин. Карачада турат, туугандар. Жаккан болсо чалгыла. Дагы экенен маалыматты берет экен ушу ата теги тууралуу. Болду, жарайт, иним.